Район борборунан 70 чакырымдай алыста жайгашкан Тоолу Тунук суу айылына алгачкы ирет семен заводу курулат. Бул үчүн 10 гектардан ашуун жер аянты бөлүнүп, тиешелүү иш кагаздары жергиликтүү бийлик тарабынан даярдалып берилди. Ушул тапта курулуш иштеринин алгачкы кадамдары таштала баштады. Документ иштерин бүтүрүп, трансформация иштерин бүтүрдүк, башка иштерин бүтүрүп, муну өзүңүз көрдүңүз, аз казыгында кагылды. Бул жерден 10 гектар жер цемент куруу үчүн, цемент заводун куруу үчүн 10 гектар жерди бөлүп берип атабыз. Андан сырткары дагы 4 гектар жер бул дагы мыйзам чегинде арендага алып, жалпы аянты 14 гектарды ээлеген цемент заводу курулат. Цемент заводу 2 жыл аралыгында толугу менен бүткөрүлүп, ишке берилүүсү күтүлүүдө. Ага чейин Баткен районунун Дара айыл аймагындагы ички жолдор, көпүрөлөр оңдолуп, бир канча айылдын инфратүзүмүнүн жакшырышына да себеп болот. Аны менен катар эле жергиликтүү тургундар жумуш орду менен да камсыздалат. Ушул жерге курайлык деген ниет болду. Ушул элдин бардыгы жумуш менен камсыз болсун. 80% ушул местный калк. 80% жумуш менен алек болот. 20% ушул жанагы башкаруучу адамдар болот. Специалисттер. Ушул Кудай буйрук насип этсе быйыл жумушту баштайбыз. Быйыл. Ушул 2 жылдык план менен бүтөбүз деген ниеттебиз. Баткен районунун тоолуу аймактары тоокен тармагына бай болгону менен ушул кезге чейин бир да ишкана курулган эмес. Инвесторлорду тартуу аракети да солгун болуп келген. Өткөн жылы Баткен облусун өнүктүрүү максатында инвест форум өткөрүлүп, бул багытта иштер жандана баштаган. Район башчысы тоолуу аймактарды өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүктөр көп дейт. Бул аймакта потенциалы өнүгүүгө инвесторлор тартууга да мындан башка дагы жумушчу орундарды түзүүгө завод фабрикаларды курганга потенциалы чоң. 6 жылгабыз бар, көмүр кендерибиз бар, тантал бар, алюминийдин запасы бар, коргошундун запасы бар. Өлкө башчысынын демилгеси менен Баткен облусуна өзгөчө макамы берилип, облус тургундарынын жашоо шартын жакшыртуу аракети көрүлүүдө. Негизги кирешеси сырткы миграция менен болуп калган элеттиктер үчүн ишканалардын курулуусу кубанычтуу кабар болуп турат. Жергиликтүүлөр бери эле дегенде өз жеринде жумуш менен камсыз болушат. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич быйылкы жылдан баштап Баткен районуна, Баткен областына өзгөчө көңүл бурулуп жаткан мезгили. Ошонун себеби менен мына жолдор курулса, цемент заводторубуз ишке кирсе, биздин Дара зонасындагы жумушчу балдарыбыз алыскы жерлерге мигрант болуп барбастан ушул өзүбүздө жумуш менен камсыз болуп, мындан ары келечектеги жаштарыбызга, балдарыбызга, неберелерибизге жакшы жашоо калат деп ишенебиз. Өзгөчө макамдын алкагында Баткен облусунун аймагында ишмердүүлүк кылам дегендерге жеңилдиктер каралып, инвесторлордун көңүлүн буралды. Учурда облус аймагында 5 чакан кестин курулушу жүрүүдө. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.